Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Сенин 5-6 балаң бар. 5-6 балаң ичинде бирөө сенин жүрөгүңө дагы эмне сүйкүмдүүрөөк болушу мүмкүн. Дагы жакшыраак, көбүрөөк жагышы мүмкүн, сүйүшү мүмкүн дагы көбүрөөк. Андан пайгамбар дагы эмне болгон жок? Сакталган жок. Ооба. Юсуф алейхиссалам. Юсуф алейхиссаламдын атасы. А? Юсуф алейхиссаламдын сатылуусу, кудукка түшүүсү, үй бүлөсүндөн жылдап жылдап ажыроосу, зулумдук көрүүсү, зынданга түшүүсү, булардын баары эмне себептен болгон, билесиздерби? Якуп алейхиссаламдын ашыкча болгон Юсуф алейхиссаламга сүйүүсү болгон жана бул сүйүүсүн эмне кылбай, жашырбай башка балдарда көргөзгөндүгү болгон. Ошончолук көргөзүп койгон Якуп алейхиссалам, башка балдары кызгана баштайт дагы, Юсуфту эмне кылыш керек? Өлтүрүш керек деген чечимге чыгарыштыбы? Ооба, чыгарышты. Ачыңыздар, Юсуф алейхиссалам жөнүндө Юсуф сүрөсү бар. Юсуф сүрөсүн баштан аягына чейин окуңуздар. Мен өзүм үчүн эң чоң сабак Юсуф алейхиссаламдын окуясынан сабак кайсы сабак болду? Демек, Якуп алейхиссалам бир баласын катуу сүйүп, эмне болду? Ошондой бир сыноого душар болду. Эң аягында Якуп алейхиссалам: «Эй, Раббим, мен түшүндүм катамды», — деп Алла Таалага кайрылат, билесиздер, а? «Мен түшүндүм. Мен анчалык Юсуф, Юсуф, Юсуф деп айтпаш керек элем», — дегенде, Алла Таала Юсуф алейхиссаламды Якуп алейхиссаламга эмне кылат? Кайра кайтарат. «Болду, сыноодон өттүң, ал Юсуфуңду», — дейт. Берди Юсуфту Якупка. Ооба. Биздин ала турган сабагыбыз, ооба, бир балаңды көбүрөөк жактырышың мүмкүн. Себеби ал сага характер жагынан көбүрөөк окшойт, түс жагынан көбүрөөк окшойт, сага жакыныраак болот, туурабы? Ошондой нерсе болушу мүмкүн. Бирок эч качан башка балдардын алдында сен аны көбүрөөк сүйө турганыңды эч качан көргөзбөйсүң. Жемелөө башка балдарды, алар жөнүндө ар кандай сөздөрдү сүйлөө, бул такыр эле туура эмес болгон бир иш аракет болуп эсептелет. Эмне десеңиздер, аягында өзүңө кайтат. Сен балдарыңды тегиз, ынтымактуу кылып чоңойто турган болсоң, эртең убакыт келгенде, сен буларга муктаж болгондо, булардын баары эмне кылат? А бир кол менен баары сага кызмат кылат. Эгерде арый турган болсоң, булар дагы сени эртең түртө баштайт. Ооба, сени түртөт. «Тигини көбүрөөк жактырган, ошол карасын», — дейт. «Тигиндей болду», — деп эле бири бирөөгө атаандашып, бири бирөөгө жамандык кылабыз деп, сени колдонуп коюшат. Напси ошондой нерсе.